Кезектеги жуп 77 килограмм салмак чендиргинде Өзбекстандык жана Кыргызстандык мушкер октагондун ичинде. Одно поражение и ноль ничьи. Команда Ахмат. Кадыров Надыр, Узбекистан. Мамаджаев! Мамиджан! И его соперник в синем углу. Весовой категории 77 килограмм, рост 85 сантиметров. Мастер спорта по боевому самбо. Мастер спорта по рукопашным боям. Профессиональный рекорд. Одна победа, ноль поражений и ноль ничьи. Команда Pride Team, тренер Изабеков Чулус, ему 21 год. Кенжебаев Мирлан! Мирлан Кенжебаев, Гокбурштан чыккан. Мушкер, 77 килограмм салмак чендиргинде. Ысык-Көл облусунун Балыкчы шаарынан болот. Ошол Pride Team спорт клубунун өкүлү Чыңгыз Изабековтун шакирти 21 жаштагы Мирлан Кенжебаев калысында оң тарабында турат. Анын ак жашыл чолок шымы аркылуу ажыратсаңыздар болот. Анын атаандашы өзбекстандык мушкер мына кызыл бурчтан чыкты. Ал буга чейин 4 беттеш өткөрүп үчөсүндө жеңүүчү аталган, бир ирет жеңилүү ызасын тарткан Ахмат спорт клубунан жана Надыр Кадыровтун шакирти. Чүү дегенде эле Мирлан Кенжебаев мына чабуулга жөнөдү эле, бирок ушул жерде мойнун алдырып койгон сыяктуу муунту ыкмасы колдонулуп атат. Азыр мына Маминжон Мамаджанов тараптан, бирок бул абалдан Мирлан Кенжебаев кутулуп чыгып кете алды. Мирлан Кенжебаев жоокердик самбо боюнча спорттун чебери, кармаш урушу боюнча спорттун чебери. Азыр мына мүндүрдө жадырган соккулар бир каптал менен толук мына атаандаштын эки колундагы кармап туруп, андан кийин соккуз атып баштады эле, бирок Маминжон Мамаджаев ала балдан кутулуп чыккандай болгон. Азыр көбүрөөк ал коргонууда иштеп атат. Атаандаш муунтуп эмес, мына ушул үстөккө босток чабуулдардан кутулуп кетүү Маминжон Мамаджаевдин азыркы негизги максаты болчу. Ал максаты иш жүзүнө ашты. Туруу абалында кайрадан беттеш уланат Мирлан Кенжебаев. Буга чейин бир ирет рингке чыгып, октагонго чыгып бир ирет жеңишке ээ болгон болсо, ал эми анын атаандашы мына Маминжондун тажрыйбасы көбүрөөк, бирок иш жүзүндө Мирлан Кенжебаев бир топ активдүү болууда. 1,85 м Мирлан Кенжебаев, 1,80 м бул Маминжон Мамаджаев жана бул жерде 1993 жылы төрөлгөн. Демек Мирлан Кенжебаев ал эми 1994 жылы анын атаандашы Маминжон Мамаджаев. Экөөнүн ортосунда бир жаш айырма бар. Биринчи раунд ортолук бөлүккө келип калды жана ушул абалдан Мирлан Кенжебаев албетте чабуулга өтө керек. Өтө пассивдүү, андыктан Мирбек Буларкиев азыр кайрадан Маминжон Мамаджаевди ордунан тургузуп коюшу мүмкүн. Жок, өзү эле туруп кетти. Мына ошол туруу абалында беттеш өткөргөнгө мүмкүнчүлүк түзүлүп отурат. Лоу кик өзбекстандык мушкердин аткаруусунда. Сол бутун жоон санын көздөй бир соккуз узатты жана алыстан чабуулга чыгууга аракет кылып атат. Жоокердик самбо боюнча чемпион, Өзбекстандын чемпиону, ММА боюнча же болбосо ММА боюнча спорттун чебери Маминжон Мамаджаев. Ох, каршы эпкинден азыр ылдыйкы жаакка бир соккуну өткөрүп алды. Эки тараптан тең, мына алмак салмак бири бирине чабуул коюп атышат. Экөөнүн тең канчалык мына муштуму катуу экенин, бири биринин муштуму канчалык катуу экенин экөө тең сезген сыяктуу. Ошентип алмак салмак бири бирине соккуз атып алгандан кийин кайрадан бири бирин менен мына ушинтип кармашып калган учуру. Мына оозек эскертүүнү
Мирбек Буларкеев. Бир өттү дагы, беттешандан аруланат. Ушул бири-бирине каршы, бири-бирин кармап калганга чейин экөөсү өтө жакшы. Ушундай кезек-кезеги менен соокуларды узаткан учурга биз буга чейин көп болдук эле. Азыр деле дал ошондой көрүнүш уланышы ыктымал. 5 сантиметр боюнун узун экени ушул турганда толук байкалып турат. Кайрадан лоу-кик. Ушул Джон Санга, ой, канчан чирет. Мен эстеп калгандан 4-чи ирет. Ушул лоу-кикти ишке ашырып атат. Маминжон Мамаджанов. Бул канчалык көп ушундай соккулар ишке аша турган болсо, ушунчалык туруп абалында өзүңдү начар сезе баштарың турган иш. Акырын мына Соботун көтөрүп коюшу керек, мына ошого дагы жетишпей жаткан сыяктуу. Биздин жердешибиз Мирлан Кенжебаев. Ансыз деле мына Соботу бир аз астыраакта турат дагы. Лоу-кик ушул Джон Санга барганга өтө ыңгайлуу. Ошондуктан уламдан улам Маминжон Мамаджаев дал ошол ыкманы колдонуп атканы жөн жерден эмес. Колу буту узун Мирлан Кенжебаевдин, ошондуктан ал туруу абалында өзүнүн ыңгайлуу дистанцияны сактап алып соккуларды узатса болот. Ал учурда мына биринчи раунд аяктады. Биринчи раунддагы көзгө урунтуу учурлар. Экинчи 5 мүнөттүк башталып атат. Жана ал учурда Маминжон Мамаджаев өзүнүн баштыруучусунан өзгөчө кеңештерди алган сыяктуу. Өзүн бир топ активдүүрөөк ал жүргүнгө аракет кылып, анын да сырткы көрүнүшүнөн дымагы байкалып турат. Бирок албетте атаандаш оңой жол эмес. Ошондуктан канчалык бул беттеште жеңишке ээ болгусу келген менен кирип барып сокку узатып же атаандашты кармап кеткенге азырынча мына аракети иш жүзүнө ашпай жатат деп айтсак болот. Мирлан Кенжебаев болсо жөн гана Маминжон Мамаджаевди күтүп турат. Күтүп тура бере турган болсо дагы бир нече ирет ушул лоу-кик ыкмасын өткөрүп алышы ыктымал. Азамат кирип барды жана оң колу менен бир таамай сокку. Эгерде дал ушундай сокку ылдыйкы жаакка тие турган болсо, анда азыр Маминжон Мамаджаев бир топ кыйын абалда калмак. Булар 77 килограмм салмак чейин бирдигинде. Андыктан буга чейинки Жаныш Нуржанов менен Кайрат Нурбай уулундукундай өтө активдүү беттешти көрө алган жокпуз. Биринчи раунддун алгачкы мүнөттөрүндө гана бири бирин качырып кирип барганы болбосо. Мирлан Кенжебаев биринчи номер менен иштейм деп тескерисинче өзү азыр ыңгайсыз абалда калды. Маминжон Мамаджаев азыр позициясын жакшыртып атат. Жана бет талаштыра соккуну бир ирет узатып алды. Жана мындай чабуулдар дагы бир нече ирет ишке ашышы ыктымал. Эгерде Мирлан Кенжебаев бул абалдан, кырдаалдан кутулуп кетпесе, жок, мына таптакыр мүмкүнчүлүк бербей атат. Артты карап калды жана муунту ыкмасы моюнду муунтуп кете турган болсо, бул жерде менин оюмча кутулуп кете албайт го дейм. Мирлан Кенжебаев, ооба, дал ошондой Мирлан Кенжебаев багынып берди. Маминжон Мамаджаев бул VF59 Profight 24 турнириндеги 77 килограмм салмак чейин бирдигиндеги жеңүүчү. Азыр болсо мына расмий чечим канча убакытта соңуна чыкканын билебиз. Кайрат Мусаевдин айтуусунда бул абалы за 23 секунды, за 2 минуты 23 секунды удушающим приемом победу одержал Мамаджаев Бабиджан! Демек, экинчи раундун 2 минута 23 секундасында муунту ыкмасы менен ошентип Маминжон Мамаджаев жеңишке ээ болду.